Ошары Улуу Жібек жолунун провайдери деп аталып, ошарынын өзүнүн жеке бренди иштелип чыкты. Эми ушул ошарынын туристтик потенциалын көтөрүү багытында да кандай аракеттер көрүлүүдө, бүгүнкү программабыздын жүрүшүндө сиздерге кеңири маалымат бермекчибиз. Назарыңыздарда Оштоо телеканалынын негизги маселе программасы, аны мен Динара Касымова алып барам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Маегибиздин башында бүгүн биздин студиябыздын коногу менен тааныштыра кетейин. Ош шаарынын тышкы байланыштар жана аналитика башкармалыгынын бөлүм башчысы, мэриянын туризм боюнча жооптуу кызматкери Оразалиев Максатбек Насирдинович бүгүн биздин студиябызда конокто. Дагы саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир эсиңиздерге сала кетейин. Биз адаттагыдай эле түз эфирде маек куруп жатабыз. Андыктан ушул туризм багытында суроолор жана ушул сунуштар болсо, бул багыттагы сунуштар болсо, биздин түз байланыштагы телефон номерлерге чалып, ошондой эле WhatsApp кызматы аркылуу дагы суроолоруңуздарды берип, тиешелүү адистерден жооп алсаңыздар болот. Анда маегибизди уланта бере эле. Айтсаңыз, мындан бир жума мурун, тагыраак ушул 17-декабрда Ош шаарынын өзүнүн жеке бренди иштелип чыкты. Эми бул бренд көпчүлүгүнө деле мындай кызыктуу болуш керек. Бул бренд Ош шаарыны үчүн кандай пайдасы бар? Бул бренддин иштелип чыгуусу менен Ош шаарына кандай пайда алып келет? Деги эле ушунун ушул боюнча айтып берсеңиз анда маек. Саламатсыздарбы, кош убак кечиңиздер менен. Сентябрь айында Ош шаарынын мэри Алмаз Ишенбекович туризм тармагынын өкүлдөрү менен жолугушуу өткөрүп, жыйын өткөрдү. Ал жерден ошо туризмдин тармагындагы көйгөйлүү маселелер, башка тууралуу пикир алмашуудан кийин шаардын ушул эл аралык туристтик рынокто өзүн көрсөтүү таанытуу максатында брендин, туристтик брендин иштеп чыгуу боюнча ушундай тапшырма берген. Ошол негизинде атайын Ош шаарынын мэриясынын буйругу менен мэриянын алдында чоң курамдагы жумушчу топ түзүлдү. Ал жерге буга чейин ушул Кыргыз Республикасындагы туристтик багытта чоң иш чара, бул көчмөндөр оюну, ошол оюндун башында негиздеп ушу өткөрүүдө чоң салым кошкон ошо Максат Чакиев сыяктуу туристтик эксперттер жана шаарыбыздагы тарых илимдеринин доктору ушу Байболот Капаров чагай жана ушу маданият тармагынын өкүлдөрү, туристтик бизнестин өкүлдөрү, жаш дизайнерлер, активисттер, жарандык коомдун өкүлдөрү, то есть ар тараптан кирген чоң жумушчу топ 3 ай бою иш алып барды. Негизинен ошо Ош шаарынын тарыхый баалуулуктары, буга чейинки орду эми жөндөн жөн бренд болгондо да ал кийин колдонула турган бир нерсе негизделсе, ушул практикада доказать этилген, бул эми жакшы продвижение болду. Ошол максатта иш алып барып, Ош Улуу Жібек жолунун провайдери деген девиздин алдында ушул жумушчу топ концепциясын иштеп чыкты шаарды туризмди өнүктүрүү боюнча. Бул концепциянын негизинде ушул бул дүйнөлүк практикада бар туристтик шаар деп өзүн позициялаган шаарлардын өзүнүн бирдиктүү бир брендбук бар, логотип, бул фирмалык стили. Бул ушул чоң туристтик рынокто өздөрүн өзгөчөлөнүп айырмалап турган туристтерди тарта турган бир дагы бир инструменттердин бири да. Ошол брендбукту иштеп чыгуу боюнча ушу Кыргыз Республикасындагы КМШ өлкөлөрүндө, ушу чет өлкөлөрүндө катышуусуна мүмкүндүк түзүлгөн, чоң конкурс уюштурулду. Бул конкурска жалпы ушу 70-ден ашуун дизайнерлер катышып, ушу жеңүүчү болуп Россия Федерациясынын Москва шаарынан жаш графикалык дизайнер Михаил Чулин деген жараны утуп жеңишке ээ болду. Жакшы, ошол 70-ден ашык эмгектин арасынан бирөөсү ушул азыркы иштелип даярдалып элге жарыя болгон логотип иштелип чыгыптыр. Анын эмнесине көңүл бурулду? Эмнеси менен ушул эмнеси Ош шаардык мэриясына көбүрөөк жакты? Бул жерде конкурс ушул эки этап менен өттү. Биринчи этапта дагы ушул 5 жумушу дизайнерлердин иши тандалып алынып, доработка жүргүзүлдү. Анан комиссиянын чечими менен бул бир жолу калына турган, узак мүнөт кала турган бир маселе. Ошондуктан шашпастан дагы бир ай деп, бул ноябрда, биринчи ноябрда жыйынтыкталыш керек эле, дагы биринчи декабрга чейин дагы узартылып, дагы убакыт берүү, башка дагы дизайнерлерге мүмкүнчүлүк берүү боюнча ушу узартылды да. Ушу экинчи этапта дагы ал жерден комиссия мүчөлөрүнө бирок секретариат тарабынан номери менен гана жумуштар берилди. Ал жерден аты жөнү, кимдин автору экендиги берилген жок. Бул жерден ушул өзүнүн ушундай профессиональный подходу, анан кийин
Бұл логотиптен ұшу ұлы жүрек жолы оның провайдері дегенге ассоциация болып тұрғандығы, байланышып тұрғандығы. Ошол логотипте біздің шаруыздың символының Сулайман тоғынындағы чағылдырылышы, ұлы жағында Ақбұра дариясының ағышы, бұл бардығы біргелді қамтылғандығын ұшыл комиссия мүшелерінен жақтырды ұқшайды. Ошолдан ұлам бұл логотип жақтырылы таңдалуында. Жақшы жоғарыда ұшыл концепциядағы қаулы алынды деп концепцияда жазылған деп айттыңыз. Ұшыл концепцияда қандай пункттар қамтылған, эмнелер қамтылған, дегеле ұшыл шаһардык мұрасы эми туризмді өнүктүрүү багытында да қандай мақсаттарды алдыға қойып жатат? Бұл концепцияда абдан чоң бір амбициялуу масштабтуу иш-чаралар қамтылған. Биринчи ушул провайдер, мына Шелковый путь, жүрөк жолунун провайдери деген слоган бул дагы наамдагы бул жергиликтүү деңгээлде чечилген жок да. Ушул 27 сентябрда Кыргыз Республикасынын туристтик департаментинин уюштуруусу алдында Ош шаарында чоң бир эл аралык туристтик форум өткөн. Ал жерге ушул бүткүл дүйнөлүк туристтик уюмдун жетекчиси дагы катышкан, туроператорлор, эксперттер катышып, бул шаардык мэриянын сунушталган ушул туристтик провайдер дегенди жактырып бекитилген. Мынал биздин концепцияга, шаардык мэриянын концепциясына ылайык 2022 жылдан баштап Ош шаарында Улуу Жибек жолунун саммитин өткөрүү берчемделди. Ошондой эле буга чейин билебиз да, баягы улуу көчмөндөр оюн өткөргөндө канчалаган өлкөлөрдөн келди, үч жолу биздин мамлекетте ошо өткөрүлдү. Ошондо алгач азыраак келген, кийин бул этника, дүйнөлүк туристтерди көбүнчө биздин азыркы современный уклад жашоо образынан дагы башка өзгөчөлөнүп турган дагы жайлар кызыктырат эмеспи? Ошол сыяктуу биздин дагы Оштун дагы туристтерди тарта турган өзүнүн потенциалы абдан зор. Буну эксперттер да айтып келген. Ошону биз чоң маркетингалык план аркылуу программа менен аларга маалыматты жеткирип, бул жакка келгенден кийин аларга ошол деңгээлде соответствовать эте турган иш-чараларды уюштуруу, ошол Улуу Жибек жолунун көргөзмөсү, Silk Road Expo деп. Ошондой эле ушу Жибек жолуна жайгашкан элдердин улуттук оюндары уюштуруп мерчемделүүдө. Бул иш-чаралардын бардыгы биздин тийиштүү мамлекеттик органдар, ушул туризм департаменти, эл аралык уюмдар, өнөктөштөр бул жерде туристтик ассоциациялар менен биргеликте уюштурулат. Эми келечектеги максат бул эмнеге? Биздин шаарыбыздагы туроператорлор ушул Улуу Жибек жолундагы мына болгон путешествияга, саякатка турларды булар сатып, акчаны кирешен булар алуусу да. Ошол максатта Ош шаар мэриясынын колдоосу менен Дестинация Ош коомдук бирикмесинин негизинде бул Улуу Жибек жолунун туроператорлорунун ассоциациясы түзүлдү. Бул ассоциацияга бир эле Кыргызстандагы туроператорлор эмес, ушу Жибек жолуна жайгашкан башка өлкөлөрдүн дагы, Өзбекстан, Казакстан, ошол эле Тажикстан өлкөлөрүнөн дагы туроператорлор кошула алат. Экинчиси, бул биздин Оштон илгерки байыртадан бери таңазаланып келген бул кол өнөрчүлөрү. Өзүнүн бул тарыхый китептерде, булактарда да жазылган, ошол ата бабадан өтүп келген кол өнөрчүлүктү кайра жандандыруу, жаңы бир стимул берүү максатында шаардык мэрия демилгеледи. Ушул кол өнөрчүлөрдүн гильдиясы түзүлдү. Бул Жибек жолунун кол өнөрчүлөрдүн гильдиясы. Бул гильдияга дагы башка өлкөлөрдөн дагы Жибек жолуна жакын өлкөлөрдүн кол өнөрчүлөр да кошулуп бир өзүнчө уюм болуп түзүлдү. Буларга шаардык аймагында этно шаарча түзүп, ошолордун өздөрүнүн кол өнөрчүлүгүн жасоо менен эле бирге мастер-класс көрсөткөнчө, өздөрүнүн чыгарган продукцияларын, сувенирдик продукцияларын, башка буюмдарды сатууга мүмкүнчүлүк түзө турган этно шаарча куруу боюнча азыр ушул планда бар, буюрса. Жакшы, негизи жакшы пландар бар экен, демилгелер бар экен. Эми булар качан ишке ашат деген суроо да?
азыркы учурда ушул презентация чейинки 3 айлык мөнөттө концепцияга ылайык 3 да жакшы деңгээлдеги туристтик видеороликтер тартылды. Бул да ушу мэриянын колдоосу менен. Бирөөсү ошо чет өлкөлүк рынокко багытталган болсо, экинчиси ушул жаштарга, бул көбүнчө коомдун кыймылдаткыч күчү катары да жаштар эсептелинбеспи? Ушул жаштарга багытталган жаштардын стилиндеги видеоролик тартылды. Андан кийинкиси бул биздин Кыргызстандын ички рыногуна арналган Ошту таанытуу видеороликтер тартылды. Биздин 2022 жылы уже жаз айларында буйрса, ошо пландалган ошол Жибек жолунун саммитин өткөрүү планыбызда бар. Жакшы, этно шарча боюнча дагы айтып калдыңыз. Этно шарчаны куруу боюнча да буга чейин да бир топ демилгелер көтөрүлүп, бирок ошо сөз боюнча эле калып айтылбай ишке ашпай келет да. А бул этно шарча кайсыл жерге курулган атат? Качан ишке ашып калышы мүмкүн бул этно шарча? Азыркы бардык эми баягы саясий чечим дагы деп коет дейбиз го. Азыр бүгүнкү күндө калаа башчысы Алмаз Ишенбековдун туризмдиге өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруп, кайсы бир мэрия тарабынан чечилүүчү маселелер оперативдүү түрдө тез аранын ичинде чечип ишке ашыруу болуп атат да, тапшырмасы болуп атат. Этно шарчанын жайгашуу жерлери бир канча азыр сунуштар каралдат. Ошонун оптималдуу вариантын жакынкы күндөр ушул шаардагы шаар куруу советинде чечилип, биз ушул жанагы ассоциациялар менен биргеликте иш алып барылды. Андан сырткары дагы бир мындай маанилүү иш чараларды кошумчалай кетсем, шаарыбызда биз туристтерге келгенде туроператор айтчу да, Сулаймантоого алып чыгабыз, анан кийин Борбордук базарга алып түшөбүз, биз шаарда башка көрсөтүп турган жайларды таппай калабыз. Биздин мурдагы тарыхый эстеликтерибиздин көбү сакталып калган эмес, союз мезгилинде бузулуп кеткен деп. Бирок биздин бай тарыхыбызда абдан чоң мындай историялар бар да. Ошолорду кайра калыбына келтирүү, бул ошол эле жумушчу топтонан демилгеленди. Сулайман тоо. Сулайман тоодо Сулайман пайгамбар келип кеткенде намаз окуган деп немеси бар бизде. Ошону мисалы үчүн Сулайман пайгамбар 3 диндин кетең тааныйт да Сулайман пайгамбар. Христиандар Соломон десе, иудейлер, биз мусулмандар Сулайман пайгамбар дейбиз. Ошол сыяктуу Сулайман пайгамбардын тактысы деген чоң бир инсталляция, туристтик архитектурнун инсталляция курулуп атат. Мундагы азыр курулуп ишке ашып атат да. Эми бул азыр бизге ушул иштелип чыкты проектиси шаардык архитектура тарабынан. Бул Сулайман тоого жакын жайгашкан ушул участоктор коюлат этегине. Андан сырткары ушул Ош шаарында байыркы заманда Даван мамлекети болгон дейт, чоң бул Кытай булактарында да жазылып калган. Ошол Даван өзүнүн гүлүктөрү менен аргымактар менен абдан белгилүү болгон экен. Ошол гүлүктөр үчүн Кытай императору согуш ачкан деген ушул маалыматтар да. Ошол нерсени биз эч жерде көрсөтө албай келет элек. Ошол дагы Даван гүлүктөрүнүн архитектуралык инсталляциясы шаарда биздин ушул шаардын борбордук бөлүктөрүндө бир жакшы жайга фонтандар менен көркөмдүү жасала турган болуп атат. Андан сыртка да бир канча объекттер бар. Көп туура айттыңыз жогоруда. Буларды баарын ишке ашыруу үчүн финансовый каражаттар талап кылынат. Бул багытта шаардык мэрия дүйнөлүк банк менен тыгыз иш алып барууда. Буга чейин да массалык маалымат каражаттары аркылуу билесиздер. Дүйнөлүк банк Ош шаарынын Ош областын туризмди өнүктүрүү боюнча чоң долбоорду баштаган. Жакынкы мына эки күн мурда эле шаардык мэрия дүйнөлүк банктын өкүлдөрү менен жолугушуп өзүнүн концепцияны презентациялап, алар дагы именно долбоордун ушул багыттага шайкеш келе тургандыгын билдиришип колдоо алынарын макулдашылды да. Бул дагы биз үчүн абдан чоң жакшы жаңылык болду, позитивдүү. Жакшы, эми туристтердин келүүсү үчүн Ош шаарынын инфраструктуралык түзүмү дагы жакшы болуш керек да. Алар мисалы азыркы тапта бул багытта чечүүнү күтүп жаткан көйгөйлөр толтура. Мисалы таза суу, тротуар маселеси, жол маселелери негизги көйгөйлөрдүн бири. Мисалы туристтер келгенден кийин Ош шаарында
жүйө басып кыдыргысы келет. Тротуар маселеси бизге өзгөч аябай көйгөйлүү маселе да. Бул багытта дагы бир иштерди ойлонуштурдуңуздарбы? Туура айтасыз, бул Алмаз Ишенбекович өзүн мына кызматка киришип жатты программасында ушул эң негизги маселелердин бири катары ушул таза суу маселесин туруктуу берүү боюнча тез арада чечүүгө мындай иш алып барганын билдирген. Бүгүнкү күндө бул боюнча иш жүрүп жатат. Ушул Бишкек шаарынын борбордук специалисттер менен башка биздин коңшу мамлекеттердеги адистер менен ошол жакында эле орун басарын вице-мэрди Самарканд шаарына барып туруп, ал жердин тажрыйбасын сууну кандай фильтрлеп жана булганбай туруктуу негизде берип тура турган технологиясын менен бөлүшүп келишти. Бул таза суу боюнча иш кетип, экинчиси мынал капиталдык мына жакынкы күндөр мына бүгүн бюджет буюрса бекитилди. Шаарыбыздагы ушул жөө жүргүнчүлөр үчүн жүрүүчү тротуарларды куруу дагы ушул капиталдык салымга беренесин аркылуу жергиликтүү бюджеттен каралды. Андан сырткары донордук уюмдар менен инвестиция аркылуу жана жеке ишкерлердин колдоосу менен ашыруу боюнча дагы долбоорлор ишке ашырылды. Ал эми мына жол тыгындары бул чындыгында бир чоң шаарлардагы дүйнөлүк практикада бардыгы эле көйгөй. Бизде дагы бул жылдан жылга сайын шаардын жашоочулары өсүп көбөйүп жаткандыктан улам чоңоюп атат бул көйгөйлүү маселе. Жакынкы күндө эле биздин министрлер кабинетинин төрагасы өзү келип бул багытта ушул авто тыгындарды жоюу боюнча жаңы альтернативалык жана түштүк жолун куруу, мынал шаарыбызга чыгыш тараптан кирүүчү Т деп коебуз, Т образка ошол жактан киргендеги кошумча жолду куруу боюнча маселени көрүп мына чечүү жактарын ушу карап кетти. Буюрса бул долбоорлор ишке ашса бизде авто тыгындарды жоюуга бир кыйла жакшы шарт түзүлүп калат. Ошол тротуар маселеси боюнча дагы мисалы бизде айрым жолдордо жөө басуучу тротуарлар жок, кээ бирки жерлерде тротуар бар, аягы жок, келип даракты сүзөт, же болбосо бир дубалга келип бирөөнүн короосуна келип такалып калат да. Бул багытта дагы кандай бир иштерди аткарган жатат жергиликтүү бийлик? Бул негизи ушул эң бир шаар куруу жана архитектура биздин тармактарга ушул чоң тапшырма ошол тротуарларды биздин жөө жүргүнчүлөргө биз биринчи кезде өзүнүн жашоочуларга, тургундарга, андан кийин кийинки шаарга келген конокторго, туристтерге ыңгайлуу болуп жасоо үчүн мындай чоң ушу долбоорлор жасалып ушул жана жогоруда айтып кеткендей шаар жергиликтүү бюджеттен дагы ушу капиталдык салымдарга беренеси аркылуу киргизилип атат. Сиздердин баамыңыздарды эсептеп көрдүңүздөрбү? Мындай анализ кылып статистикалык маалыматтар боюнча туристтердин агымы кандай болду? Такыркы убактарда Ош шаарына келген туристтердин агымы? Негизи көбүнчө кайсы айлактарга? 2020 жылдагы ушул COVID-19 пандемияга байланыштуу туризм тармагы өтө чоң жоготууларга дуушар болду. Туристтер кескин түрдө азайды, жок эле граница, себеби границалар, чек аралар жабык болду. 2019 жылга чейинки биздин статистикалык маалыматтар өсүү тенденциясы абдан жакшы болуп келаткан. Себеби бизде Ош шаарына келген туристтер ошо тоо туризм, экотуризм жанагы башка маданий туризм жолдору менен ошол саны жылдан жылга өсүп жаткан. Биздин статистикалык маалымат боюнча официалдуу бул 30 000 ашуун Ош шаарына келгенде турист дейт да, чет өлкөлүк туристтер. А бирок бул дагы так маалымат эмес, себеби туристтердин кээ биркиси ошол официал статистикага түшөт, көпчүлүктөр түшпөй калганда болот. Себеби өз алдынча жүргөндө туристтер көп эле, 2019 жылы билебиз да, мисалы көчөдө чет өлкөлүк жарандар кандай көп жүргөн. Ошол эле мына 2019 жылы жыл бою Түрк Союз уюму тарабынан дагы Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болуп чоң бир иш чаралар уюштурулуп бир мындай массалык маалымат каражат аркылуу медиа пландар ишке ашырылган. Бул дагы мындай оң таасирин тийгизген болчу. Ал 2000 пандемиядан кийин дагы деле биз мына маалыматтык турларды уюштуруп кошуна мамлекеттердин туроператорлору менен Ош шаарынын туроператорлору Ошко, андан кийин башка коңшу Өзбекстан, Самарканд, Намангандарга барып келишти. Ушул тартуу аракеттери көрүлүп атат. Бизде туристский форум атайын ушул департаменттеринин Ош жергесинде өткөрүлдү.
Буйрса кийинки жылда бизде кырдаал эпидемиялык кырдаал жакшы болуп турса, биздин мынал Ош шаарынын мэриясы азыр демилгелеп жаткан иш-чараларды уюштуруу жолу аркылуу биз туристтердин санын 2022 жылы 25 миңге алып чыксак деген ниет бар. Андан кийинки жылы соцсетинде ошон 35 миң 40 миң чет өлкөлүк туристтерди буларды тартуу пландалууда да. Бул баа минимумдо орто эсеп менен алынганда. Ага, жакшы. Негизи ушул келген туристтердин көпчүлүгү Ош шаарынын эмнесине кызыгышат? Мисалы, көпчүлүгү келип эле Сулайман тоого келишет, андан башка да эмнесине кызыгып көргөнгө ашыгышат? Буга чейин Ош шаарында туристтердин бир келгенден кийин как мындай транспортный коридор сыяктуу эле болуп калган да, келдим мындан ары Алай Памир тоолоруна же болбосо биздин Өзгөн, дальше Жалал Абад, бул жактан Ноокат, Баткенж аркылуу ушундай Ош транспортный коридор эле болуп калган. Биздин азыр шаардык мэриянын ушул биздин концепцияга ылайык келген туристтерди жок дегенде ушул 2 күндүк бир калса дагы алар 2 күн ушу биздин мейманканаларда калып, биздин кафе ресторандардан тамактанып, базарлардан соода кылып, сувенир сатып алып, Ош шаарында көбүрөөк чтобы биздин ишкерлерге акча калтырышы үчүн багытталган иш-чараларда. Буга чейин келген туристтер көбүнчө ушул биздин туроператорлордун башкалардан алган маалыматка ылайык тоо туризми не келген туристтердин саны көп болгон. Экинчиси ушул маданий туризм. Бул Ош шаарынын Улуу Жүрөк жолуна жайгашкан бай тарыхы, ЮНЕСКОнун баягындай баалуулуктарынын тизмесине кирген мына Сулайман тообуз ошол көп көбүнчө ошол жактан туристтерди тартып келген. Андан кийин ички туризмди айтсак, Ош шаары бул мындай даамдуу тамагы менен атактуу. Кайсыл жактан сурабасак, Оштогу тамак аш индустриясынын жакшы бир жолдо келаткандыгы мурда атан эле мисалы үчүн ошол жагынан өзүнө тартып келген. Жакшы, ушул келген туристтерди тейлөө багытындагы да, ошол тейлөө маданияты дагы бир топ төмөн экендиги дагы айтылып келет. Ошол эле убактагы такси кызматтары, коомдук тамактануучу жайлардагы тейлөөчүлөр, анан жатаканаларда дагы ушул тейлөө маселеси боюнча дагы көптөгөн көйгөйлөр айтылып келет да. Бул багытында дагы ушул келген туристтерди тейлөөнү жакшыртуу багытында дагы кандай бир иш аракеттерди жүргүзүп, ушул маселени жакшыртуу багытында эмне иштерди аткарасыздар? Негизинен бул эми баягы рыноктук шартта базар экинин сыртында өздөрү мындай аныктап ала турган да бир жагдай. Көбүнчө биздин ошол эле тейлөө сапаты жетишсиз болгону менен тейлөө сапатын жакшыртып өнүгүү жолундагы дагы биздин ошо тейлөө тармагындагы кафе, ресторан, мейманканалар саны көбөйүп атат да жылдан жылга. Булар өзүнүн дизайнын колдонуп, өздөрүнүн маркетинг планын колдонуп иштеп атышат. Буларга жана Хорека деген уюм бар, отелдердин, ресторандардын, кафелердин башынын ошолордун кызматкерлердин окутуу боюнча иш алып барган. Алар дагы келип ошол тейлөө тармагынын сапатын жакшыртуу, эл аралык стандарттарга жеткизүү боюнча окутуулар уюштурулган. Биз ушул көбүнчө совет туризма деп туризм өнүктүрүү кеңеши бар шаардык мэрияда. Ошол жерде ошол ресторандар менен кафелердин ээлери, менеджерлери, туроператорлор менен биргеликте бир платформада чогулуп туроператорлор туристтерди алып келет. Алар келгенден кийин мисалы үчүн жергиликтүү бийликке шарттар боюнча жол, инфраструктура, башкалар боюнча айтса, ал эми жанагы жеке менчик кафе, ресторандардын ээлеринде ошо тейлөө сапаттар боюнча айтып биргеликте ушуну жоюу жолдору менен талкуулап мындай жакшыртууга пикир алышабыза. Көбүнчө ошол бул эми биздин азыркы концепциябыз, биздин пландар туристтерин тартуу. Ал бул жерде рыноктук шарт алардын жакшысын өзүнө көтөрүп кете берет. Ал эми ушул көбүнчөсү шаарга келген туристтер көп убакта шаарды жөө кыдырып көрүшөт. Эми улуу сөздө уят жок дейт, а мына шаарыбызда муниципалдык дааратканалардын жоктугу дагы негизги көйгөйлөрдүн бири да. Туура айтасыз. Келген туристтер бул көйгөйгө көбүнчө туш болсо керек. Шаардык мэрия 2019 жылы ушул түрк дүйнөсүнүн маданий борбору деп жарыяланганда ушул көйгөйгө дагы абдан мындай
орчунду көйгөйгө айланып, муну тез арада бир жолго салуу боюнча да бир топ иштер жүргүзүлгөн. Бүгүнкү күндө дагы шаардык мэрия жетекчилиги тарабынан тиешелүү тапшырмалар берилген. Биздеги муниципалдык менчикте турган жерлерди аныктап, кайсыл жактарга ошо туристтердин, тургундардын көп агымы көп, ошол жерде жетишсиз коомдук ажатканалардын жетишсиздиги. А ошол жайларга биздин мэрия өзү куруу эмес, мамлекеттик жеке өнөктөштүк принцибинин негизинде жеке ишкерлерге жер участогун берип, алар ошол шарты туура келген коомдук ажатканаларды куруу боюнча ушул азыр иш алып барылууда. Жакшы, биздин убактыбыз дагы соңуна чыгып калды. Келип маек куруп бергендигиңиз үчүн, алдыдагы пландар менен бөлүшүп, кеңири маалыматтарды бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик. Алдыда көптөгөн пландар, демилгелер бар экен. Ошолордун баардыгы ишке ашып, Ош шаары ушул туризм багытындагы алдыдагы шаарлардын катарына кошула беришине тилектешпиз. Аман болуңуз. Рахмат. Сиздерге да иштериңиздерге ийгиликтер болсун. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер негизги маселе программасына күбө болдуңуздар. Эскерте кетейин, бүгүн биздин студиябыздын коногу Ош шаарынын тышкы байланыштар жана аналитика башкармалыгынын бөлүм башчысы, мэриянын туризм боюнча жооптуу кызматкери Розалиев Максатбек Насирдинович болду. Ал эми кызматта Динара Касымова болдум. Кийинки эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.